Президент Сооронбай Жээнбеков Борбор Азия лидерлеринин жолугушуусуна катышуу үчүн Казакстандан Борбору Астанага учуп кетти. Президенттин маалымат кызматы билдиргендей, мамлекет башчынын сапары Казак президенти Нурсултан Назарбаевдин чакыруусу менен уюштурулууда. Эки мамлекеттин башчылары кыргыз-казак мамилелеринин актуалдуу маселелерин талкуулабакчы. Жолугушууга Кыргызстан, Казакстан, Тажикстан, Түркменистан жана Өзбекстандан президенттери катышат. Анын жыйынтыгы менен мамлекет башчыларынын биргелешкен билдирүүсүн кабыл алуу болжолдонууда. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбековдун Казакстан Республикасынын президенти Нурсултан Назарбаев менен эки тараптуу жолугушуусу пландаштырылган. Текебаевты Венеция комиссиясы жыйынга чакырды. Жогорку кеңештин экс-депутаты Өмүрбек Текебаевты Венециялык комиссиянын мүчөсү. Ошондуктан аны Венеция комиссиясы Өмүрбек Текебаевты жыйынга чакырышты. Анын мүчө экендиги камалганда жана сотто токтотулган эмес. Бул тууралуу Атамекен партиясынын юристи Талайгөл Токтокунова билдирди. Бүгүнкү комиссия ишин баштайт. Ошого байланыштуу бүгүн Өмүрбек Текебаевга чакыруу келди. Текебаев саясий себептерден жана жасалма айып тагылып соттолгонуна байланыштуу номер 47-чи колонияда болгондугуна байланыштуу жыйынга катыша албайм деп жооп берди. Соттук медициналык экспертиза мекемесин жаңылоого 20 миллион сом которолмак. Бирок ал акчадан азырынча дайын жок. Бул тууралуу бүгүн Жогорку кеңештин жалпы жыйынында депутат Ирина Карамушкина айтты. Ал 2017 жылдын 16 январында Дача-Су айылындагы учак кырсыгына байланыштуу элден чогулган акчадан аталган мекемеге оңдоп түзөө иштерин жүргүзүүгө, жаңы жабдуу сатып алууга каражат бөлүнмөк деп билдирди. Трагедия күндөрү жарандардан мекемелерден каржылык жардам чогултулган, 1-2 күндүк айлык маяна которулган. Мага бул акчадан 20 миллион сомду ошол имаратты оңдоп түзөөгө жана жабдык сатып алууга которушмак экендиги белгилүү болду. Бирок ал акча каякта экени азырынча белгисиз. Соттук медициналык экспертиза мекемесине бул каражат түшкөн эмес. Дача суу кырсыгы 35 жергиликтүү тургундун жана 4 учкучтун өмүрүн алган. Ошондо каза болгондордун сөөгү соттук медициналык экспертиза мекемесинин өлүкканасына жеткирилген. Ал жерде өткөн кылымдын 60-шы жылдарынан берки шаймандар колдонулары, муздаткычтар иштебей турганы тууралуу маалыматтар интернеттеги социалдык түйүндөрдө тарап, өкмөт сынга кабылган. 2017 жылдын март айында карата Дача суу боюнча атайын эсепке 95 миллион 700 миң сом чогулганы расмий кабарланган болчу.